Айнура Шармаматовна, да. Рахмат Айдаханович Бекона. Мен сұрауымна ұлттық банктың төрағасына, ең негізгі мақсаты қандай өзі ұлттық банктың? Ұлттық банктың ең негізгі мақсаты бұл бағалардың тұрақтылығын қармау. Азыр мынандай сатып алулар болғанда ұлттық банктың ошол мақсаты бұзылабы же бұзылбайбы? Мисалы қандай сатып алу? Например, азыр мына приватизация боюнча бир мегакомду сатып аласыңарбы же бир башка предприятияны сатып аласыңарбы? Зависит от предприятия. Если мегаком бузулат максатыбыз. Максатыңар бузулат ошондо. Бирде мегакомду сатып алсак, бирок мен башында айтып кеттим, эң башында. Мен мегакомду сатып алууга каршымын. Мына бааларды туруктуулатуу деп атасы? Туура. Азыркы мына мезгилде, акыркы мезгилде баалар бүт бар жокко кымбаттады. Бир гана Кыргызстанда эмес, эми бүткүл дүйнөдө. Улуттук банк тарабынан ушул бааларды регулировать этиш үчүн эмне иштер жасалып атат? Урматтуу Айнура Шармаматовна, уруксат болсо мен жооп берейин. Ошо өткөн жылдан баштап улуттук банк ушул акча кредит саясатын ужесточение жасай баштаган. Биз учетный ставкабызды 3 жолу көтөрдүк, 5%дан 7,5%га чейин. Мындан тышкары да биз бир да кредиттик аукцион өткөзгөн жокпуз. Ошо акчанын баасын кымбаттатып атабыз. Андан тышкары да керектүү учурларда биз валюталык интервенциялар менен чыгып атабыз, доллар сатып атабыз. Анткени өзүңүздөр билгендей, биздин өлкөбүз импортко көз каранды. Билип атам импортко көз каранды экен. Бирок учетный ставканы мына 7,5%га көтөргөнүңөр менен автоматтык түрдө кредиттердин ставкасы көтөрүлүп атпайбы, туурабы? Коммерциялык банктарда. Бул кандай түшүнсө болот? Кандай регулировать этип атасыңар ушул менен бааларды? Акчага болгон суроо талаптар азаят да, акча кымбаттаган сайын. Ушул бир механизм ушул да, ушул аркылуу иштейт. Суроо талап азайбай эле күндөн күнгө эле суроо талап көп болуп атпайбы, туурабы? Экономика насыщение болбой атат да акча менен. Жок, ал арзан акчага талап калат, бирок кымбат акчага талап азаят да. Бүгүнкү күндө коммерциялык банктарда ставкалар канча болуп калды? Ар кандай эми азыр орто эсеп менен средний бир 16-17 тегерегинде. 16-17 тегерегинде. Бизнеске, э? Ооба. Хорошо. Бирок силер мына баанын көтөрүлгөнүнө жараша бир гана ошол ставкалар менен регулировать этпестен башка нерселер, башка рычагтар менен дагы регулировать этишиңер керек. Эми сөзсүз Айнура Шармаматовна. Бул ставкадан тышкары да биз дагы ушу абалды ушу ковидтин кесепетинен жабыркаган бизнестердин дагы бүт акыбалын түшүнүп турабыз. Ошого байланыштуу дагы бир канча жеңилдиктерди бергенбиз. Өткөн жылы өзүңүздөр билесиздер, реструктуризацияга жол бергенбиз. Башка дагы айып салууга пеня төлөөгө бүт тыюу салганбыз да коммерциялык банктарга. Тыюу салганылар менен эл тарабынан мындай кайрылган адамдар көп. Коммерциялык банктардын кээ бир банктардан үстүнө дагы кайра штрафной санкциялар начисление болду дегенчи. Анда жол берилбейт штраф койгонго. Ошондой фактылар болсо бергиле бизге. Ошондой элден кайрылуулар болгон. Ошону берсеңиз, ошонун баарын өзүңөр надзор кылганда дагы карап текшерип коюш силердин милдет ал. Туура. Рахмат.